Ассалам алейкум, катталуучулар! Баяман базарынын батыш тарабында турабыз. Мына, Империя дүкөнүнүн алдына келдик. Бул жерде негизи кардарларга дагы өтө жакшы тейлешет. Мына, азыр мына Портерге дагы эшиктер жүктөлөт. Мына, көрүңүздөр, мына Матизге дагы эшиктер жүктөлдү. Ушул жерде стол, стулдар, аква эшик терезелер, эки кабаттуу эшиктер, темир эшиктер, көптөгөн буюмдар бар. Биздин дарек Баяман базары. Кыска жарнамабыздан кийин сиздерге ушул жердеги видеону, буюмдарды толук Асан акебиз өзү айтып, түшүндүрүп берет. Биз менен чогуу болуңуздар. Катталуучулар, сиздерге сонун жарнама. Видеонун ар жагында туруп сүйлөсөм, уялбай сүйлөй берет экенмин. Ушинтип камерага чыкканда эле сүрдөй берем да. Демек, сүрүңүздөр бар, сиздер сыйлайт экенмин. Көк Талаада турабыз. Ушул жерде 25 сотых жер, кызыл китептери, документтери бар. Баасын сразу айтамын, 50 000 доллар. Сомго дагы чаптап, чамалап туруп кеми бар, сүйлөшөсүздөр дагы. Срочно сатылат. Мына, бул жагында теректер эгилип турат и бул жагында дагы теректер. Арыктагы сууду көргөзөбүз. Арыктагы суу, мына, камыштар өсүп. Мынакей, сууду көргөзөм. Суу кенен, жолдун бою, документтери жайында. 50 000 доллар кеми бар. Жер алуучулар төмөндөгү номерлерге чалыңыздар. Мына, достор, биз Баяман базарынын батыш тарабындабыз. Мынакей, ушул Асан акем столдор жөнүндө, сапаттуу эшиктер, аква эшиктер жөнүндө түшүндүрүп кетет азыр. Маалыматтар беребиз, ооба. Кандайсың, Асан байке? Жакшы, өзүңүздөр? Маанайлар жакшыбы? Зор да. Асан байкем экөөбүз кечээ ушул Кокон, Наманган, Фергана кылып, ушул Өзбекстанды бүт кыдырып айланып чыктык. Жүр экен, тажрыйба чогултуп чыгасың деп. Болду. Жакшы болду, а, өнүгүү жакшы экен. Зор. Асан аке, баштадык анда. Баштадыкпы? Бул стол стулдар комплекти сегизөө 11 000 сом. Анан штукка десе, штукка да сата беребиз, 1200 сом түшүп беребиз, 1100дөн беребиз. Анан мунун өзгөчөлүгү десе, бул краскасы порошковый краска, көчпөй турган. Буну красканын себептен бир күн печкеде турат дагы, көчпөйт. Темир бири бириге иш калса дагы көчпөйт, жакшысынан. Материал да жакшысынан. Энди форшкаларды тааныштырып кетсек, форшкаларды эң кичинеси 1200дөн башталат, 3000 сомго чейин. Заказга да жасап беребиз. Заказ. Көрүңүздөр. Бул столдор түрлөрдөн бар, цветтери ар кандайдан, агыдан бар, көгүдөн бар. Кайсы цветтен десеңиздер, жасап бере беребиз, цвет айырмасы жок. Анан мындай парталар десе, парталарын да отдельный сата беребиз. Булар 3500 сомдон. Анан монасы алып да, алиги листи керек мага десе, астындан өзүн сата беребиз. Анан бул жерхан тактасы дейт. Жерхан тактасынан штукка десе, штукта да сата беребиз. Эми ичкериге киребиз. Мынабу форшкаларды размерлерден бар, көп, 20дан ашык размерлери бар. Анан эшиктер дагы размерлерден бар. 5500ден башталат, келе бересиздер. 5500ден 14 000ге чейин. Мисалы, кош эшик бар, онун арасында бул жалгыз эшик бар, ар кандай размерлерден бар. Заказ берсе, заказга да жасап беребиз. Каалаган фирмасында жасап беребиз. Айнектүү десе айнектүү, мындай ламбыр десе, ламбырдан кылып беребиз. Бар жогунан жасап беребиз. Стол стулда бир көрсөтүп коелу. Мына, боз десе боз, ар кандайдан жасап беребиз. Эшиктерди кара десе, карасынан жасап беребиз, боздан десе, боздан жасап беребиз. Андагы сапаттарын азыр түшүндүрө кетебиз. Рамдар дагы эң кичине размерлер 1:1,40, 90:1,40тан башталат. Эң чоңу 1,5:1,5га чейин. Бул готовыйлары. Баасы 5500 сомдон башталат, өйдө карап кете берет. Эми наркы комнатага киребиз, эшиктерди тааныштырып кетебиз. Бул кош эшик 6000 сом. Размери 1,20га 2 метр. Жүрүңүздөр эми. Бул российский эшиктер. Пластик менен алюминдерди азыр акырда маалымат берип коебуз. Буну ценаларын көрсөтүп коебуз. Бул эшиктер отдельно да сатыла берет, коробкасыз. Бул российский эшиктер. Только Россиядан келет. О, российский, Бишкек десе Бишкек, башка жактарда бар. Арзан эле. Бул жыгачтан, МДФтен, айнектүү десе айнектүүдөн. Каалаган цветтерден Ушул таап жерде бере беребиз. Көбүрөөк кайсысын сунуштайсыз? Кайсыга Кайсысын кардарлар сунуштайсыз? көп келет? Мен буну сунуштайм. Мисалы үчүн, агы, бозу көбүнчө жакшы кетет. Бул таза жыгачтан. Мисалы, өзүм 15 жылдык тажрыйбама караганда, мен айтып бере алам жыгачты, кайсы жыгач, кайсы МДФ экенин. Муну эшикти түрлөрүн көрсөтүп коюң. Малар МДФтен 3500 сомдон башталат МДФ эшиктер. Анан өйдөгө карап кете берет. Ооба. Эми Дизайн жакшы экен. Дизайн ак, жакшы чыгат. Мындай кара. Фасон. Ооба. Бунун бир полосасы бар, эки полосасы бар. Көрө бериң фасондорун. Мынау эшигиңиз дагы чырайлуу Бул экен. мокрый да, жакшы. Час пиктери менен короналары да бар. Муну агыны көрүң. Актар, Подоконниктер да размерде кесип бере беребиз. Мунун 20дан 60ка чейин размерлери бар. Алып барып кое бересиздер, э? Ооба. Эмеде темир эшиктерибиз бар. Бул сапаты жакшы. 20 000 кеми бар. Жыгач эшик десе, жыгач эшиктер да бар. 4000 сомдон кылып беребиз. 4000 сомдон. Мына көрүңүз, эшиктер түрлөрдөн бар. Замок, ашмаштары бар, даяр, готовый. Алып барып коюп кое беребиз. Өзүңүз коюп алсаңыз да боло берет. Без замок ашмашсыз да коюп бере беребиз. Ушул эшигиңиз баасы канча азыр примерно? Бул эшигим 7500 сом. Цвети жакты, мына караңыздар. Жанагы өткөндө айтып аттыңыз, 2025. Мына 2025 модадагы эшигибиз ушулар болот. Бак, караңыздар. Дубайда, Түркмөнстанда көбүнчө үйлөрдүн цвети ушул түстө. Мына боз да бар буну. Канча булар баасы? Булар баасын 6500 деп түшүп беребиз. 6500ден. Булар да. Көрүңүз. Сапаттуулугу жакшы да. Сапаттуулугу жакшы. Бул делосы бүтсө жакшы болот. Энди пластик менен алюминий түрлөрү боюнча маалымат бере кетейин. Кадамжай медиабыздын катталуучулары, көрөрмандары, сиздерге дагы бир сонун жарнама. Мен азыр Кадамжай шаарыбыздын жанында Пүлгөн деген жерде турамын. Билесиздер, Пүлгөндүн ортосунда эле, дөңдө, сайда эмес. 30 сотук ушул жерде жер багы менен сатылат экен. Баасы төмөндөгү номерлерге сөзсүз мээнет кылып чалыңыздар. Келишим түрдө, атайын айтпадык, себеби арзан, срочный сатылыш керек, ошондуктан арзаныраак. Мына артымда турган малина бак ушунчалык мээнет кылып тигиптир. Документтери бүт баары жайында, айтмакчы, документтерин айтып кетейин. Үй салса дагы болот. Россияга бүттү. Болду эми, Россияга барыштын кереги жок. Токтотуңуздар Россияны. Ушул жерде алыңыздар дагы бизнес баштаңыздар мына. Малинанын баасы азыр, мына караңыздар, мына малинанын баасы азыр бүгүнкү күндө 190 сом, 200 сом болуп атат. Так что тез чалыңыздар дагы алып коюңуздар. Мынакей. Бул пластикти 6000 сериясы, бунун 4000 сериясы бар, 5000 сериясы бар, 6000, 7000 сериялары бар. Анан муну 7000 сериясы широкийси 7 сантиметр болот. Анан бул мокрыйдан үч түрү бар. Бозундан түрлөрү көп. Агы бар. Анан бул камерасы деген үч камера, төрт камера, беш камералары бар. Ошого бул эки кабаттан, мисалы, биздин терезелер баардыгы эки кабаттан жасап беребиз. Бир кабат десе, бир кабаттан жасап беребиз. Бизди алюмин десе, алюмин, эшикке алюмин жакшыраак болот. Ошого алюминден жасап беребиз. Терезеге пластиктен жылуу болот, суук өткүзбөй, ошого пластиктен жасап беребиз. Орточо баада эң көп кайсынан алышат адамдар? Бизде эң көп кеткен ак болот. Анан мисалы, верандаларга 35 доллардан башталат да, өйдө карап кете берет. Анан рамдар 50 доллардан баштап жогорулап кете берет актары. Муну ылдыйлары да бар, качествосы слабый болот, а качествосы жакшылары 55, 60, 70, ар кандай түрлөрү бар. Мисалы, агы, бозу, карасы ушундай болуп. Болду. Заказга десеңиздер, түшүп беребиздер ценалардан. Келиңиз, тышкары чыгалы, бул жакта. Кичине сизге бир эки ооз суроо берели. Бул жерде аква эшик терезелер, анан форточкалар, столдор, анан эшиктер. Ооба. Столдордун түрлөрү. Ооба. Дагы ассортимент кошоюн деген пландар барбы, Асан Ооба, ака? бар. Түрлөрү. Көбөйтүп, эми көбөйтүшүңүздөр керек. Ооба. Бизде азыр сезон болгон үчүн утуру кетип калат. Эми Анан элдерге терезелерибиз кандай сөз айтып кетесиз эки эми кабаттан. видеонун аягында? Келиңиздер, алыңыздар. Кадамжай медиадан Кадамжай келсе, канчалык медиадан скидка кыласыздар? Скидка 100 кылып сом, беребиз, 200 сом. Келише берсин. Болду. Мисалы, заказ берсе, адам 20 жерден келсе, 5 доллар, 5 доллардан квадрат ташып беребиз. Мындай көбүрөөк количествосу, а, жакшы Ооба, болсо болот. Түшүп беребиз. Доставкаңыздар кайсы жерге чейин ошондо? Доставкабы? Кадамжай район ичиби? Ооба. Пока район ичи, Коюп э? беребиз. Келишип. Усталарыңыздар бар и коюп берет. Усталарыбыз бар. МДФ эшиктерди да коюп берет, пластик да, эшик терезелер баарын коюп беребиз. Жакшы анда. Ишиңиздерге ийгилик анда, Асан аке, ушинтип бизди чакырып туруңуздар рекламаларга. Ооба. Байып кетсеңиз, анан өзгөрүп кетпейсизби? Жок, Деп өзгөрбөйбүз. кылайлы, так эле Силер байыбыз, шерик Асан экөөбүз. Тамаша, макул, иштериңиздерге ийгилик. Микрофон ала берели, а? Ооба. Так, мына, туугандар, ушундай столдор. Бул жер Баяман базарынын мынау Строй Маркет деген жердин тушунда. Мына, Россия, Бишкек, МДФ эшиктер деп, мына ушул жерди сиздерге сунуштап кетебиз. Келиңиздер, э, биз сиздерди күтөбүз.